1 жыл мурда Ысык көлдөгү санаторийлер, пансионаттар, эс алуу үйлөрү, коттедждер ар кандай тосмолорду орнотуу аркылуу калктуу конуштардын тургундарынын пляж аймагына кирүү укугун чектеп келген. Бул маселе президенттин жарлыгы менен жөнгө салынып, учурда аткарылып жатат. Анын алкагында рейдтик текшерүү иштери күчөтүлүп, темир торлор алынууда. Атайын комиссия түзүлүп, жеринен биз ушул мэриянын тиешелүү адистери менен бирге иш алып бардык. Бүгүнкү күндө Чолпон Таш шаарында негизинен 1-2 гана тосмо албаса, алар менен да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Бүгүн эртең алар дагы буюрса алып бүтөбүз деген ойдобуз. Шаардагы 7 муниципалдык пляж бар. Муниципалдык пляждардын бардыгы ачык бүгүнкү күндө толугу менен. Жалпысынан түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Ошол пляждагы аренда алган кишилер деле бардыгы түшүнүү менен туура кабыл алды. Июнь айынын ортосунан баштап Ысык көлгө келген туристтердин саны арбыды. Андыктан эс алуучуларга кум жээгиндеги тосулмалар тоскоолдук жаратпашы керек. Бүт баары бүгүнкү күндө өз ыктыярлары менен тосмолорун толугу менен алып атышат. Эгерде бир маселе жаралса, ошо жерлеринде биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп иш алып барып атабыз. Бул боюнча күндө пока эмес бул жарлык аткарылмайын, бул иш толугу менен биздин көзөмөлүбүздө болот бүгүнкү күндө. Биздин элибиздин, карапайым элдин кызыкчылыгы үчүн өтө жакшы жарлык. Алар аябай сүйүнүп атышат, себеби бардыгына кандай каалаган көл жээк зонага келип эс алганга укугу бар да болуп калды да. Анан кийин мынакей биздики бул Көгүлтүр Ысык көл санаториясынын тосмосу болчу. Мынакей көлдөн баштап алынды. Бул боюнча жергиликтүү тургундар тарабынан дагы оң пикирлер айтылууда. Бирок эс алуу жайларындагы тосмолор алынган соң, андагы эс алуучулардын коопсуздугу, пляждардагы тазалык сакталыш керек. Пансионат көл жээкке барганда кире алчу эмеспиз. 100 сомдон өйдө ар бир кишиге 100 сомдон 500 сомго чейин төлөнчү да келген коноктор менен. Тосмонун баары алынып атат, элдер ыраазы болуп атышат. Анан бир жагы эми дүйнө жүзүнөн туристтин баары келишет экен, ошо туристтерди качырып, туура эмес мамиле кылып албай, ошо туристтерди өзүбүзгө тартыш үчүн кээде местнилер ар кандай болот экен, ичип алып, жаштар бар ар кандай болот, таң атыкча отурушуп, ошо туристтерге туура эмес мамиле кылып алса дагы качырып алабыз. Ошо жагында көңүл бурсак деген ой бар да. Көл жээгиндеги темир торлор эми алынмайынча текшерүү иштери улана берет. Ысык көл облусунда 211 ири жана 600 кичи эс алуу жайлары бар. Алардын 90% жеке менчиктегилер. Салтанат Керимкул кызы, Жазгүл Сатаева, Нурлан Чойбеков, Мадина Бакирова, Ысык көл жаңылыктарына.